Жалал Абад шаарында санат фестивалі өтті. Бүгін 14 майда Жалал Абад шаарында түрк тилдүү өлкөлөрдүн ортосунда өткөрүлүп жаткан санат фестивалі болуп өттү. Иш-чарага Жалал Абад шаарынын мэринин орун басары Гүлбарчын Таштанбекова жана түрк тилдүү өлкөлөрдөн келген коноктор катышты. 7 өлкөнүн маданият кызматкерлеринин башын бириктирген эл аралык санат фестивалі боордош элдердин достугун, ынтымагын бекемдейт. Анткени маданият достуктун, ынтымактын символу десем жаңылышпаймын. Ар бир элдин өзүнө гана таандык болгон музыкалык аспаптары, ыр-бий өнөрлөрү болот. Алар жөн гана музыкалык аспап же жөн гана ыр-бий эмес. Алар маданият аркылуу ошол элдин баалуулуктарын, тарых таржымалын баскан жолун келечек муундарга, башка элдерге жеткирип туруу каражат болуп эсептелинет. 7 өлкөнүн маданият кызматкерлеринин башын бириктирген санат фестивалында улуттук аспаптардын коштоосунда маданият кызматкерлери жагымдуу ыр, күүлөрдү тартуулашып, манас айтылды. Эл аралык санат фестивалы ЮНЕСКО тарабынан уюштурулуп, Өзбекстан, Кыргызстан жана Казакстанда өткөрүү пландалган. Аталган фестиваль 16 майда Бишкек шаарында өткөрүлөт.